3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Ош шаарынын атына катышып жаткан Ош мамлекеттик университетинин салтанат фольклордук тобу Аруке би топтору ырырдап, би бийлеп, өз өнөрлөрүн жалпы көрүүчүлөргө тартуулашты. Көчмөндөр оюн алкагында уюштурулган сынакта Ош шаарынын атынан чыккан Ош мунун таланттарынан куралган топтун чыгармачылыктары жогорку бааланып, көрүүчүлөрдүн алкышын арзып, бир топ сыйлыктардын жеңүүчүлөрү болушту. Улуттук кийимдердин түрлөрүн көрсөтүү сынагында да жигердүү катышышты. Ал эми спорттун тажик улуттук күрөшү боюнча мелдеште 68 килограммга чейинки салмак категориясында Ош мунун бизнес жана менеджмент факультетинин 2-курсунун студенти Марлен Абдрасулов түркмөнстандык Бейген Чиягмур менен күрөшүп, Кыргызстандын капчыгына алгачкы алтын медалды камсыздай алды. Алыш күрөшү боюнча мелдеште 75 килограммга чейинки салмак категориясында Ош мунун педагогика жана дене тарбия факультетинин 3-курсунун студенти, эркин күрөш боюнча спорттун чебери, алыш күрөшүндө эл аралык класс боюнча спорттун чебери Алтынай Мамарасул кызы коло байгенин ээси болду. Белгилей кетүүчү нерсе, Ош шаардык мэриясы тарабынан уюштурулган конкурста Ош мунун боз үйү 2-орунду ээлеп 30 000 сом акчалай сыйлыкка ээ болду. Гүлсара Сапарбай кызы, Жолдошбек Шермаматов, Үмүт телестудиясы.